Конверт берип атат, бирөө келип менден бир тай деп атат, бирөө кой деп атат. Анан артисттердин жана биринен бирине тай, кой дегенде ишенбегиле буга. Мен муну айтып коеюн, сатып коеюн. Себеби мындан бир топ жыл мурда Борончу баласына той берип, куйручука жээнтек той берди эле, Абдыл да келди дагы, ошол жерде минтип айтты: «Борончу, сенин балаңа менден бир тай», — деди. Ошондон кийин 13 жыл өттү, жок тай. Мурдагы жылы Абдылда келин алды эле, Борончу келди дагы: «Абдылда ака, баягы тай кайтты», — деп койду. Анан Алишерге бир дальше кылып коеюн деп кайтарып коеюн десем, Алишер мага өзүмө эле экен. Ошон үчүн мен бул жака жөн келген жокмун, өзүм келген жокмун, албетте, куру кол келбедим. Тойго барсаң деле эч болбосо бир козу жетелеп аласың, туурабы? Мен ушул 2000-жылы Бишкекке жаңы колман жетелеп, Абдылда аке менен Рахман аке алып келди эле, ушулар мени жетелеп алып келип чоңойтtu эле. Экөө жетелеп чоңойтtu. Азыр экөөнүн бир аз жашы өтүп, адам карыганда крышасы тайып калат экен. Экөөнүн крышасы тайып, азыр мен жетелеп жүрөм. Эки жетектин бирөөсү вообще жетекке жарабай калды, үйүндө жатат. Бирөөсүн эптеп жетелеп, аркасынан бирөөнү айдатып бияка алып келдим. Сиздер бир коштап, кол чаап, мындай кол чаап, мындай кубаттап, коштоп койсоңуздар, мен ошол Алишерге кошумчамды чакырып коеюн. Алдыңыздарга кыргыз Рахман Разыков, кол чабыңыздар. Көп нерселерди үйрөттү Абдылда аке. Апам айтат эле: «Балам, ошол агайларыңдын жакшы жагын үйрөн, жакшы жагын үйрөн», — дейт. 14 жылдан бери, 15 жылдан бери жанында жүрөм, вообще жакшы жагын көрө элекмин экөөнүн. Бир жакшы жерин үйрөтүштү, үйлөнгөндү үйрөттү да булар, үйлөнгөн. Рахман аке айтат мага: «Э, балам, — дейт, — десем, үйлөнсөң, — дейт, — аял алсаң, семиз аял ал», — дейт. Эмнеге десем, «Кыштын күнү жылуу болот, балам, — дейт. — Жайдын күнү көлөкөс тиет», — дейт. «Мас болуп келип, ичип алып, карабай туруп урсаң ам точно тиет», — дейт. Кол чабыңыздар. Рахман Разыков, биздин агайыбыз мынакей. Саламатсыздарбы? Көңүлдүү кечиңиздер менен келиңиздер. Бүгүн ырдын майрамы. Эми бул Тынар сүйлөй берет, булчу бул. Ошол Тынар жөнүндө бир эки сөз айтып коеюн. Бул азыр ушундай. 10 жыл мурда мен Бештик театрын жаңы ачканда сахнага чыгып алып, монтип калтырап турчу да, бир сөздү айта албайчы. Ошондо Абдылда: «Ушудан куудул чыкпайт, Рахман. Жөн эле сен убактыңды кетирип атасың», — деди. Мен кийин буларды сахнага алып чыгып, биринчи концертти койгондо ушундай аншлаг менен өтүп атат эле. Мен айттым: «Абдылда, куудул чыкпайт дебедиң беле? Карачы, кандай куудулдар чыкты», — десем, «Мен каяктан билипмин, сен поктон конфет жасап кое бериң» деген да. Так что, Тынар, материалың эмне экенин билип жүргүн да. Буларды ушинтип ордуна апарып коюп турбасаң, кетип калышат да мындай болуп. Неме, Рахман аке, алмаз сабаганан анысы түшпөйт деп коет го. Бу тагы өссө сиз ака, сиздин түгүңүзгө өчтүк. Эми келиңиздер, бүгүн ырдын майрамы. Мен атайын Оштон ооруп атсам да келдим Алишер укамдын бүгүнкү кечесине, себеби биз чыгармачылык менен байланыштабыз да. Биздин обончулар не деген гана сөздөргө обондорду жазбай атышат да азыр, туурабы? Ушу менимче бир аз туура эмес жерлери көбүрөөкпү дейм да. Мисалы үчүн, биз артисттер, кандай десем, сөздү тандаганда, обончулар сөздү тандаганда, менимче, жакшы көңүл бөлбөй атат. Бек Борбуев деген укабыз бар. 500дөн ашыкпы, эмне 1000ге жакынбы обон жазды да. Өзү да билбесе керек канча обону бар экенин, Бек билбейт менимчечи. Эмне деген кайрыктарды айткан жок Бек чырдаганда. «Дүрүдүм, дүрүдүм» деген ыры бар, билесиңерби? Бул менин аялым, сен келбей жүргүн деген. Эмне деген ыры? Мен чабылекеймин, учамын, чымын издеймин деген. Ничего себе, Бек чабылекей да. 120 килограмм чабылекей. Эмне дейт? Жамгыр жаайт, тереземди тепкилеп, тах титах титах татах тах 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 дегендер бар да. Мен андай жамгырды эч жерден уккан жокмун да. Же силер уктуңарбы, билбейм. Кыскасы, ошол сөздөрдү оңдош керек. Бир ырчы, Роза Аманова деген кызыбыз бар. Көп жыл мурун, бизде секрет жок да, мындай кандай бекитсек деле силер билип аласыңар да. Не деген ырды ырдады жанагы: «Ак калпагын булгалап, араңарда бирөө бар, атын айтпайм», — деп. Кийин аты билинип калып, баарыбыз жаман уят болдук. Ошондой да. Ушундай ырлардын сөздөрүн мен таң кала берем кээде угуп отурупчу. Динара Акулова карындашым чыгып алып эмне деп ырдады? «Аттиң, аттиң, музыкалык сабатым жок», — деп. Билебиз сабатың жок экенин. Окуу сабатың жок болсо, сахнага чыгып алып «сабатым жок» дебей. Биздин ырлардын сөздөрүн оңдош керек. Алишердин ырларында андай нерселер байкалбайт, себеби Алишер профессионал акындардын ырларына обон жазат да. Менин төрт ырыма обон жазган, демек, мен профессионал акынмын. Рахмат. Мен анча мынча ырларга пародия жаза коем. Бектин «Дүрүдүм» деген ырын угуп, жанагы Сатибеков деген укамдын ырын өткөндө Кореяга барып угуп, жаман таң калдым. Южный Кореяга концерт койгону барып калсак, Део компаниясынын президенти келип рахмат айтты да: «Рахмат, кыргыздар, силер, Сатибеков деген жигит «Тико» деген обон жазыптыр. Бул реклама катары дүйнөдө эч ким жазган жок эле, биринчи кыргыздар жазды. Рахмат, ошол жигитке рахмат айтып коюң», — деди эле. «Макул», — дедим. Десем, айтат: «Ошондо мындай деген сөз бар экен, — дейт, — Ланос деген акам бар, Матис деген эжем бар деген», — дейт. «Бар ошондой сөз», — десем, «ушул машинаны экөөнү тең биз жасадык эле, бирок кайсынысы эркек, кайсынысы ургач экенин билбейт элек», — дейт. Мына ушуну кыргыздар таап бердиңер, рахмат силерге. Мындан кийин Матиске ургачы деп, Ланоско эркек деп жазып коебуз деди. Бул ырлар кызык да өзү. Бектин «Дүрүдүм» деген ырын бир күнү окуп отуруп, биздин президентибиз Атамбаев ыр жазыптыр, ошого пародия жазган экен дагы, анан ошону ырдап жүрөт экен. Бул ыр «Атамбаевдин ариясы» деп атап койдум мен. Ошону силерге мындай ырдап берейин. Менин үнүм жок, бирок мындай колуман келишинче да. Бул Камчыбек Ташиевке арнап жазыптыр. Экөө дос го азыр, жакын. Ошон үчүн баягы решеткадан секирип кеткенден кийин жазса керек да. Токточу, камчы, ишенген сенин кимиң бар? Мен сенден коркпоймун, менин да сендей иним бар. Билемин ата журт, кайын журтуңдун кимдигин. Ак үйгө тийбегин, сен секирип кирбегин. Менин да жаман жиним бар. Ук жиним камчы, керекпи менин жардамым? Түрмөдө олтуруп түшүндүң окшойт калганын. Секирип сен өтүп аламын деген ак үйдү мен 6 жыл күтүп, анан атышып жүрүп акеңден тартып алганмын. Элестетем Ала Тоонун ак кырларын, Ысык Көлдүн шыбыраган миң сырларын. Элестетем өскөн жерим ар ташыңды, курман кылам мен сен үчүн өз башымды. Кайда жүрсөң, кайда болсоң, мени менен жүрөгүмдө, көңүлүмдө ата мекен. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным сени менен ата журтум Кыргызстаным. Энелердин мээрим төккөн көздөрүндө, бабалардын унутулбас. Сөздөрүндө сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным. Сени менен ата журтум Кыргызстаным. Аман болгун ак калпакчан кыргыз элим, гүлдөй бергин алакандай кыргыз жерим. Дүйнөнүн бир бурчуна, бир бурчуна шаңшый бергин кылым кезген кыргыз тили. Кайда жүрсөң, кайда болсоң, мени менен жүрөгүмдө, көңүлүмдө ата мекен. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным, сени менен ата журтум Кыргызстаным. Энелердин мээрим төккөн көздөрүндө, бабалардын унутулбас сөздөрүндө сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным, сени менен ата журтум Кыргызстаным. Сени менен ата журтум Кыргызстаным. Сүйүнсө да,